Агурду конушунда 4 баласын чыркыратып, үйү бузурулган келинден президент күтүүсүз барып кабар алган. Мындай мүмкүнчүлүктү кое бербеген эл жер мунапысы боюнча иш алдыга жылбай жатканын айтып даттанган болчу. Президент кийин чукул жыйын өткөрүп, 3 ай ашып барса, 6 айда жаңы конуштардагы үй ээлерине кызыл китебин чыгарып бергиле деген талабындагы кайталап, аймактагы жетекчилердин баарын кызматтан алган. Эл менен болгон жолугушууда бир эле райондо миңдей үй кызыл тилкеде турганы айтылган. Мамлекет башчы кызыл сызыктан ашкан тилкеде жайгашкан үйлөргө кызыл китеп берилбей турганын кесе айткан. Кызыл линия деген бар, билесиңер, э? Ошого кирип кеткен жерди ошол жерге салып алганга, хоть тим эле өлтүрсөңөр да биз бере албайбыз. Анткени кызыл линия деген кызыл линия. Üstünün coğorku çıngalıdağı linya ötkön yerler bulut. Aldınan bayağı Sivyaz'dan kabildir ötkön bulut. Yol bu sohbşe kızıl çerta yol çötürgan yer bulut. Kandaylarga bir alın. İmi alardın tağdırı kanday bulut. Memleket başka yer beri alavı. Üyler türtürlü övü. Közünök programmasının gezekteki çıkarılışında kızıl sızıktan aşık tilkede jürgüzülgön kuruluşlar boyunca söz kılavız. Кимдин короосундагы песко блогу бар, дубалы барлардын бардыгы кызылга түшүп калды. Биз кай коорасыз? Булар өздөрү кылып атпайбы? Өздөрү кече эле келип ийиште, 2 жыл болду мына линияны киргенине. Северге бербейм, частныйга берем деп азыр күндө Димет деген компанияга өткөрөбүз деп чуркап жүрүшөт. Алгач кызыл сызыктан ашкан тилке боюнча Агурду жаңы конушуна бардык. Жергиликтүүлөр үнүбүз өлкө бийлигине жететтеп, арыдан бери чогула калышты. Айтымдарында жер сатып алып, үй куруп отурукташа баштаган жылдары бул жер какыраган талаа болчу. Болжолдуу конуштун башкы планын эч кандай архитектор, бийлик өкүлдөрү жок эле, кайдымкы эле жер соодагерлери чийип, ким кайсы жерге курулуш жүргүзө аларын көрсөтүп беришкен. Ошондон улам турак жайлар ой келдип тургузула берген. Үйлөр курулгандан кийин эл өзүнүн каражатына электр мамычаларын орнотуп туруп, жарык тарттырган. Кийин 10 вольттук зымдар тартылып, эми астындагы үйлөр кызыл сызыкка тийип калып жатат. Биз жалпы Агурду эли энергетика министрине чейин кат менен дагы барып, бетме-бет дагы сүйлөшүп, ошол жерден комиссия түзүлүп, Чүй облусу боюнча энергетика тармагындагы адамдын баардыгы чогулган, ошол жерде маселе козголгон. Алардан түзүлгөн комиссия 10 зымдын алдындагы үйлөр мурун 7 метр болчу экен. Ошону 2 метрге түшүрдү. 2 метрде болгондо зымдан пескоблоко же зымдан бир дубалга деп койду да. Ошондо кимдин короосундагы пескоблогу бар, дубалы бардын бардыгы кызылга түшүп калды. А жалпы элдин суранычы жана талабы ошо 10 зымдан үйгө чейин деген талап болчу да 2 метрде. 10 зымдан үйгө чейин 2 метр десе көптөгөн үйлөр кызылдан чыгып кетмек, красныйга түшүп калбайт болчу. Энергетика министрлигинин адистери үйдүн тосмосу илинип турган четки зымдан 2 метр алыс жайгашышы керек деген талап койгон. Адистер кылдат мамиле кылып, үймөйү кыдырып чыгышы керек дейт тургундар. Анткени электр чубалгысынан алыс турган үйлөр көп. Үстүстүнөн болуп атат. Деди, ал айтты, минтип айтты, мындай экен, тигиндей экен деген маселе менен чектелип калып атат. Мисалы, могу азыр биздин жаныбызда турган пескоблок 110'ka ilinip kaldı da, 110'luk dep koyuldu da. Emi bu üy kızıl gidip alalı. Bu üyünün neyse bu pesko bloktu fundamentin buzup, kızıl gidip alıp duran kayra salı olsa bulut da. Hakikatsızlık içine bol beydat da. Oşun için bizim talap suranıç 10'luk linyadan 10'luktan üyü geçeğin 2 metre degende alsa 1000 degen üyler kızıldan çıkıp edet. Көйгөйдү чечүүнүн дагы бир жолу зымдарды калың кабелге алмаштыруу, бирок министрлик бюджетке кошумча чыгым болот деп көңүлдөнгөн эмес. Мурда десятка жок болчу бул жерде. Эми эле 2 жыл болду азыр тартканга. Эми мисалы мына полный үйлөр мисалы үчүн красный болуп калды азыр. Кызылдан чыга албайбыз. Эми кызыл деп бербейт бизге. Ансыз. Биз кай коорасыз? Булар өздөрү кылып атпайбы? Өздөрү кече эле келбей иште. 2 жыл болду мына линияны киргенине. Көрсө үйлөр кызыл тилкеге кирип жатканынын дагы бир себеби бар экен. Элмирбек Иманалиев атындагы көчөнүн кеңдиги башында 24 метр деп пландалган. Жер менен шугулдангандар акчага азгырылганбы көчөнүн жарымын сатып жиберишкен. Үстөкө бостук болуп, кийин жеке компания эл тургузган мамычалар менен 10 киловольттук зым өткөрүп алыптыр. Жеке кызыкчылыктан улам абонентерди түндүк электр ишканасына өткөрбөй жатат дешет тургундар. Жергиликтүүлөр мамлекеттик компаниянын абоненти болууга каршы эмес. 498 контурдун квартальный өзү хозяин болуп алып элдин атынан мына мен Северге бербейм, частныйга берем деп азыр күндө Димет деген компанияга өткөрөбүз деп чуркап жүрүшөт. Биз суранып кетебиз, ошол курулуп калган магазиндерди келечекте
Ага кызыл китеп берилбей, красный зонага калтырыш керек. Себеби дегенде бул жакта жашоочу көп, 20 000 түтүн эл бар да. Эртеңки күнү жеген жол кенен болуш керек бул жерден. Канализация деген бар, газ келет, ошонун эске алган эсебинен ошол жолду мурда калыбына келтирип, ушул жер кандай кенен болсо, ал жакта ошондой калтырып, ошолорго уруксат бербешин биз сурап элек да өкмөттөн. Талапка ылайык үйлөр 10 киловольттук зымдан 10 метр алыс жайгашышы керек дейли. Бирок аралыгы 10 метрден ашкан үйлөр дагы бар экен. Буларды дагы кызыл тилкеде турасыңар деген жүйө менен документ берилбейт деп жатышыптыр. Биз өзүбүз чечип чыкканбыз 13 метр 14 метр эң жакын жери 10.5 метрден экен. Анан бизге таң калыш толуп атат да, бул биздики кандайча красный кирип калат. Өзлөрүнүн положениясына туура келбейт. 10 метрден алыс турабыз. Баары эле так, а бирок архитектурадан эсептейбиз деди, эсептеген жок, ушул кезге чейин эчтеке жок, красныйда турабыз. 2012 жылы үйлөр курула баштаганда жогорку чыңалуудагы 110 киловольттук зын тартыла элек болчу дейт тургундар. 2014 жылы жеке компания эскертпей туруп үйлөрдүн үстүнөн чубалгыларды өткөрүп кеттир. Эч кандай эме сураган эмес, элден уруксат алып, мына высоководный линия чөөт бекте, силердин кийинки жашооңор эмне болот деп эч кандай эме берген эмес, түшүнүктүү эме кылып. Сразу эле келип туруп линияны тартып кетип башка, мына азыр канча деген эл красныйда жатышат. Абалды жакындан билүү үчүн Ак Ордо конушу караган Сокулук райондук электр тармактар ишканасына бардык. Көрсө энергетиктер ар бир үйдүн аралыгын электр энергиясы өткөн зымдан метрлеп ченеп жатышыптыр. İş азырынча бүтө электешти. Мисалы ошол силер 10 метрде өтпөйсүңөрбү? Ошол 10 метрден алыс тургандагы үйлөр бар экен. Ошол тосмосу алыс экен. Үй өзү эмес, тосмосу. Анан ошолорду да кызылга кирип калган. Кирип калат. Кирип калган участоктор бар. Ал жанагы архитектура генпланды бүтүрүш үчүн линияны койгондагын өздөрүнүн нормативи боюнча жана синиптин нормасы деп койткан архитектуранын өздөрүнүн охрана зонанын нормативтери бар экен. Ошол норматив боюнча 10 метр болуп кирип калган азыр. Ошол 10 метр аралыкты азыр биздин министерствода положение иштелип чыгып атат. Ошол положение иштелип чыккандан кийин азыр согласованияда, то есть башка министрликтер менен анан ошону тактап бергенден кийин ал охрана зона өзгөрүлүп калышы мүмкүн. Бир эле Ак Ордо конушунда 991 үй кызыл сызыктан ашкан тилкеде жатат. Мунун 722'си 10 киловольттук, калган 269'у 110 киловольттук тилкеге кирип калган. Конушта түндүк электр ишканасынан сырткары 4 ишкананын зындары бар экен. Үйлөрдүн 300'дөйү түндүк электрдин абоненти болсо, калганы жеке компаниялардан жарык сатып алат. Жана сиз айтып аткан жол салынып атканда линияны жылдырып салган деген ал именно ошол жеке ишкананын балансындагы линия болуп калат. Ошол жергиликтүүлөр айтып атат да, биз деген ошол Север Электронун эле балансына өтсөк, ошолордун абоненти болсок деп аткандагы. Биз каршы эмеспиз ал боюнча. Биз буга чейин да андай иштер жүрүп келген. Биз өзүбүз барып биздин баланска өткөзүп бергиле, трансформаторду, линияны биздин баланска өткөзүп берсеңер, биз обслуживать этип силерге электр энергияны жеткизип беребиз деген да түшүндүрүү иштери жүргөн. Тилекке каршы ал жерде эми баягы линияны элдер өздөрү салгандыгына байланыштуу алар өзү чечим чыгарат экен. Биз аларды баягы кыйноо иретинде эч нерсе чара көрө албайбыз. Ал берки мен айтып аткан 4 жеке ишкерлер да, алар да бизди мынау ЧУП эсте эле, ЧУЙ электр тармактар ишканасында эле лицензиясы бар. Ал лицензияны эми мыйзам чегинде алган. Ошол боюнча эле электр энергияны элдерге сатып ошондой услугаларды көрсөтүп жүрөт. Ак ордолуктар кызыл тилке көйгөйүн чечип, үйүнө документ алуу үчүн түндүк электр ишканасына өтөбүз дегенине электр тармактар ишканасынын жетекчилигинин салкын мамилеси таң калдырат. 4 жеке компания электр тармагындагы таасирдүү аткаминерлердин бизнеси деген дагы сөздөр айтылып жүрөт. Бул өзүнчө иликтене турган тема. Азыр кызыл тилке тууралуу сөздү уласак, эми 110 киловольттун астындагы үйлөр боюнча. Сөз болуп жаткан Ак Ордо конушунун 2012 жылдан берки спутниктен көрүнүшү. Кызыл түс менен белгиленген сызык 110 киловольттук жогорку чыңалуудагы зым. Сүрөттө көрүнүп тургандай 2012 жылы жерлер бош турат. Активдүү курулуш 2017-2018 жылдары болуп, быйыл тартылган сүрөттө үйлөр жеш жайгашканын көрүүгө болот. Новопавловка, Орок менен Сокулуктун бир бөлүгүн электр жарыгы менен камсыздоо үчүн 2012 жылы 110 киловольттук Ак Ордо көмөк чордону курула баштайт. Жогорку чыңалуудагы зым ал арча көмөк чордонунан тартылып, чубалгылар талаа аркылуу, тактап айтканда азыр түшүп калган конуш аркылуу өткөн.
Көмөк жордондун курулушу 2014 жылы аяктап пайдаланууга берилиптир. 13-cü жылы, 14-cü жылдар бир 4-5 үй курулуп баштаганда биздин ошо убакта жетекчилер, главный инженер, башка инженер ошо жактагы айыл өкмөтүнө, Сокулук рай администрациясына же жергиликтүү бийликке кат жазылган экен, ушундай курулуп атат, нарушениялар болуп атат деп. Курулуштар эскертүүгө карабай улана берген. Чубагы өтөлөк тегиси же? Жок, бул чубак өткөндөн кийин уже кийин болуп атат да, кийин дагы ушундай уведомленияләр берилген. Ага карабастан кээ бир элдер линиянын астына да куруп алгандар бар. Линиянын астына фундаментин куруп алат. Биз барып уведомлениени чыштайбыз. Уведомлениени чыштасак деле болбой эле 1-2 айдан карасаң уже дубалын куруп уже баштагандар болот да. Коопсуздук үчүн үй 110 киловольттук электр чубалгыларынын эки четиндеги зымынан 20 метр алыста турушу керек. Кокус жогорку чыңалуудагы зым үзүлүп кете турган болсо 8 метр радиуста турган кичини куйкалап жиберет. Аталган ишкана муну түшүндүргөн тасмадагы даярдаган. В пределах охранных зон запрещается строительство, капитальный ремонт, реконструкция и снос зданий или сооружений без письменного разрешения о согласовании от сетевой организации. Кызыл сызыктан ашкан тилкеге жүргүзүлгөн курулуш боюнча жаңы конуштан башка жерлерде дагы абал көңүл жубатаарлык эмес. Новопавловка айылындагы 2-чи орто мектептен түштүктү көздөй жол бою түрдүү курулуштарга жыштолгон. Анда кызматтын бардык түрү көрсөтүлөт. Тез тамактануучу жайдан баштап, дарыкана жада калса, медициналык жайлар дагы бар. Биз Фрунзе көчөсү 217А дарегинде турабыз. Мына бул сиздер көрүп турган курулуш учурда бузулуп жатат. Бул жерде мурда наабайкана болгон окшойт. Ээси Жанболот мырзанын айтымында жергиликтүү бийлик бул айыл өкмөтү буздуруу талабын койгон, ал муну аткарып жатат. Ошол эле учурда Жанболот мырзанын айтымында ушундай эле тартип менен бул дагы имарат бузулушу керек болчу. Жанболот мырза, эмне үчүн ал бузат дагы жанында турган имарат бузбайт? Демек мыйзам бир гана кишиге тиешелүү же баарына бирдей болушу керекпи? Ким жөнөттү силерди? Биз өзүбүз келдик, эч ким жөнөткөн жок. Имараттын ээси интервью берүүдөн баш тартты. Айтымында тиешелүү документтери баары жайында. Буга чейин прокуратура менен соттошуп ишти жеңип алган. Сотто жерге документ 1996 жылы берилгени далилденген. Биз азыр Борбор калаадан Сокулукту көздөй кетип бараткан жолдун боюнда болжол менен Заря базарына бир аз жетпеген жерде турабыз. Жолдун боюнда Бай Расма деген дүкөн ачылып иштеп жатат. Жеңил конструкцияда салынган. Эсинин айтымында бул жерге бардык тиешелүү документтери, кызыл китептери 10 жыл мурда алынган. Новопавловка айыл өкмөтүнө 2022 жылдын күз айларында Сокулук райондук жана Чүй облустук бийлиги жол боюндагы башкалман курулуштарга чара көрүү талабын койгон. Ага алак бир топ күркөлөргө эскертүү берилиптир. Ишкерлер жергиликтүү бийликтин талабын укпагандан кийин ведомстволор аралык комиссия түзүлүп, курамына эколог, санэпидемстанция, айыл өкмөт өкүлдөрү, жергиликтүү депутаттар, коммуналдык кызмат жана милиция кирген. Узакка созулган тирешүүдөн кийин көпчүлүк объектилерин өздөрү бузуп жерди бошотушкан. Сиз айтып атпайсызбы, жол жээнинде кээ бир объектилер калды деп. Алар боюнча биз да аныктадык, ошо кээ бир объектилерге учурунда мындай уруксат кагаздары берилип калган экен. Кээ бирөөнүн жашыл китеби бар экен. Эми алар боюнча да тийиштүү иштер алып барылат да. Биз ошол бул ишти баштаган ишти аягына чейин алып барабыз деген ойдобуз. Аталган айыл өкмөтү азырынча бул курулуштар менен күрөшүүгө бошобой жатыптыр. Алар жер мунапысы боюнча документтерди даярдоо менен алек. Ден Саопин көчөсүнүн уландысы Фрунзе көчөсү республикалык маанидеги биринчи категориядагы жолго кирет. Жолдун так ортосунан 32 метрге чейинки аралыкка эч кандай курулуш иштерин жүргүзгөнгө болбойт. Бул жерге кызыл китеп дагы чыгарылбайт. Кимдин кызыл же жашыл китеби болсо, демек ал акчанын күчү менен жазатылган деп түшүнсөк болот. Жолдун так ортосунан 32 метр аралыкты санай келгенде бул үйлөрдүн тосмосуна чейин такалат. Мындай башаламандыктан Борбор калаадагы кур калган эмес. Шаар бийлиги четинен бузуп же буздуруп жатыптыр. Буга мисал Патрисия Лумумба менен Ден Саопин көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан имарат. Буга окшогон имараттар же күркөлөр бетке чыккан сызды октой болуп шаар көркүн бузуп турат. Капиталдык түрдө курулган имарат бар бул шаардагы бүгүнкү күндө алып өттүк. Азыркы учурда дагы бир имарат боюнча дагы биз азыр иштерди жүргүзүп атабыз. Ал эми майда барат, мындай объекттер да аябай көп. Бишкектеги эң оор көйгөйлөрдүн дагы бири шаардык таштанды талаасында пайда болгон конуштун тургундары. Жергиликтүүлөр өздөрү атап алышкан алтын казыктын жашоочулары полигондун түбүндө эле күн көрүп келишет. Талап боюнча жок дегенде 1 чакырым алыстыкта жайгашышы керек.
бирок ал жайдын көйгөйү өзүнчө сөз кылуун талап кылат. Кызыл тилкеде башаламан тургузулган үйлөрдүн тагдыры эмне болот? Башка жактан жер берилеби, турактары түрттүрүлөбү? Буга азырынча бийлик дагы жооп таба электейт.